Эчең алты балбан, 40 мерген, атаңдын көрүдү эй, салбы бурунга келиптир. Муну ошондо жанака 60 аю 100 жолборс, 12 арсылан адырдан ата бериптир. Кудай бетин көргөзбө, мүлтө тартып тургулуп, айгайлаган чуугулуп жүргөн экен эл көпчө. Тетикти саралкадан угулуп, тоодо болгон урчукта толуп аткан тумшукка кызыка кирилер көпчө кыялданган шер экен. Өзүң карап отурсаң, адалдык ялак көңүл аябаган эр экен. Эр көпчөгө кезиктим, атаңдын келип алган уусуна кошо кирип аңылап, ийнимдеги сыра бараң кытык отук таш кырбийип чок коюп, милтесинен от коюп, будурдан качкан бугуну бузуп атып жайнаттым. Одурдагы шерлерди аткылап, шорун кайнаттым. Алардан артык мен атып, эр көкчөгө байладым. Муну ошондо курган жан эрдигин көрүп, эр көкчө ошол кезде сурасаң, акырын сүйлөп, бек таштап уктуп алган жерден кезиктик. Кабылан достум эр көкчө таң ошондо кеп баштап, ободон жылдыз козголдук, омуроону такашып, о дүйнөлүк дос болдук. Атаңдын күрүдүнү асмандан жылдыз козголдук, акыретти такашып, батыр көкчө шер менен а дүйнөлүк дос болдук. Кымыл кептен баштадык, кылайгандын барысын ортого коюп таштадык. Мына ошондо жанакы өзүң көргөн эр көпчө тили чечен, эң кудул жолго чалыш киши экен, шариятты көп билген молдо чалыш киши экен. Эр көкчөнү сурасаң, жазы жаак, жалпак тил, жаңылбаган киши экен. Өзүң көргөн эр көпчө анча мынча кишиге таңылбаган эр экен. Кара тилин кайлаган, калк алдында сайлаган, тили чечен, көрөгөч, көзү көрөт алыстан, жеке чыгат жарыштан, эч мүчөсү кем эмес ушул дүйнө пендеде болуп турган калыстан. Ошол кезде эр көкчө атаңдын күрүдүнү кыялын бузуп таштады, шариғаттан баштады. Сен бусурман болгун деп, арай талаада жүндөдү, ушул динге үйрүн деди. Өзүң көргөн көкчөгө ак буудайынын чайнашып, келеме шарып карамашып, ошо айлгондум көкчөгө. Мен көкчөгө келгенде турдугум май кылдым, суккан жерди көкчөнү келбирсиген жан кылдым, керегесин май кылдым. Кез болгондо көкчөнүн көңүлүн гүлдөй жай кылып, көбүрөөк жерге бай кылдым, санаасы менен болтурдум сандыгынын барысын. Көкчөнү сары алтын мүлккө толтурдум. Ошол кезде көкчөнү оюм менен болтурдум. Мен келгенде көкчөнү казынасын толтурдум. Атаңдын көрүнү каңгайдан чыкты, карайшо, ошо турган дөңгөдө чыгып келген кезинде жамгыр жоототуп, манжунун эли каптады. Ошо келген мүшкүлден Сарыарканын алакең күндүзү үркө, түн ачык, күндүн куюн бир бузуп, жай менен кырып сактады. Өлбөгөндөн калыштым, каңгайга чейин сүргемин, ошого айдап киргемин. Оролмош экен эки кан өскөнү катар сойгомун. Ошол жерде көкчөгө момундай кызмат кылганмын. Кез болгонун талкалап, эр көкчөнү калкалап, ошол кезде көп жүрдүм 18 000 адамга. Көкчөгө келсе балакет, өзүм курман болом деп, ушул турган жанымды курмандыкка чалсам деп, ушул турган баладан батыр көкчө достумду ажыратып калсам деп, жазсам, копсом оюмда, жараткандан тилегим так ошентип жүрөмүн. Мен көкчөгө келгенде көкчөнүн жайын сурасаң, ата гана дүнүйө, өзүң көргөн эр көкчө атаңдын дөбөдөн малын жоктогон, анча мынча душманын көп көрүүнө боктогон. Өзүң көргөн көп казак. Атаңдын көрү көгүлө көдөн кең чалбар. Ошол кезде сурасаң, ылайыктуу эл экен, шайкылдыгы шер экен, чабышып чама бербеген, чабылган адам жерине эч бир мындай көрбөгөн баатыр сымак эл экен. Өзүң көргөн көкчөгө корум бирге королош, ашым бирге жоролош, тапкан мүлкүн жыйгандаш, өлүм орток курмандаш, сыр айтышып бир катып, чалгын чыксак түн катып, ошол кезде биреке чалгынга кирсе чаң бирге, өлүп калсак жан бирге. Көкчө менен дос болуп 6 жыл турдум Көкчөгө, Көкчөдөн башка туулган жок, 7 жыл турдум Көкчөгө. Атаңдын көрүбү Көкчө, бирок жолук башым бууган жок, мурунунан көз көргөн болбосо, Көкчөдөн башка туулган жок. Урган сайты карасаң, кайдан келдиң деген жок, ал кабалды бир сурап Көкчө зайып алып берген жок. Атаңдын көрү ушу турган какандан аң эмени курабайт, кандай кандын уулу элең, кандай болуп турдуң деп ал кабал жайды сурабайт. Өзүң көргөн эр Көкчө кийин чечет тонумду, кылмак болду сонунду, чиймек болду сызыкты, чылгый бойдон күйгүзүп кылмак болду кызыкты. Өзүң көргөн Көкчөгүл жылдан жылга тузулду, Көкчөнүн көөнү бузулду, жаак алдынан жаак чыгып жабырады шыбырлап, баскан жерин мучактап, айта бердиң кушактап. Көкчөнү кудай эми урду. Өзүң көргөн эр Көкчө мунун өзүн сурасаң, болбосоң ачайык керек кыл сүрен, тарысын таштай таптаган, аялын кыздай мактаган көгө түктүн өкчөсү, айдаркандын Көкчөсү. Атып жесе балта тыйт, аркардын эти Көкчөдөн, кийин көнүм бек калды адүйнелик Көкчөдөн. Жети басса балта тыйт, жерендин эти өктөдөн, жерге кирсин куу дүйнө, ушаланган бу дүйнө, эптеп көнүм чың калды кийинчерээк Көкчөдөн. Көкчөгө төйүп жатып алганда, кудай башка салганда, жомогу сөздү жоолтпойт, жоругу жанды кубантпайт, аңгемени кырабайт, ал кабалды сурабайт. Көкчөгө төйүп жатып алганда, 60 айман чалчумун, эчиткеним эрим мажик, 6 ай 7 ай жоголуп, куганжан салуурун кетип калчумун. Кечээ күнү жер үстү ошол кезде бир эки жолборс менен арстанга атып бүлүк салчумун. Белчеген белди жайланап, ошол кезде 100 жолборс, 60 арстан, 40 аюу атып алып байланып, бары жогун бүктетип, терисин текси кылдырып, желмаянга жүктетип, оюн жүрө салсам деп, тартуу кылып эр Көкчөгө салсам деп, ушул тууган алты алтыкка тын отуртуп Көкчөнү, чындап кудай буюрса, ушул элдин барына кан көтөрүп салсам деп оюм жүрөт. Ошол кез атаңдын көрүдү, ошол кезде береки боюм кетти балага, башым кетти талаага, жолуктум Көкчө балага. Мына ошондо береки теринин алып бүктөтүп, бээр белдей белестен будурумагын ачканда, түгөнгөн тоолун уручугун мажик менен басканда, эр Көкчөнүн чоңордо кудай бетин көргөзбө, бозолалуу туу турат, бой бойлогон чуу турат, аяга саба суу турат. Эр Көкчөнүн үйүндө ачайык эле куу сүрөн, айгайлаган чуу турат: «Ата мажик, бергелчи, беделиң бештен чалса да, мадери биздин барын салбурундар алса да, биз салбурун кеткенде урутугудай уруганго, Көкчөгө келип бир душман кызыктуу чогуу кылганго, кыйгына кыргын салганго, ойбойлотуп Көкчөнү, биз салбурун кеткенде эте эчак чаап алганго, Көкчөнүн шорун кайнатып, көзөп келген душмандар көрүнө зордук салганго, бир байданы тийгизбей бизди кудай алганго, мүгөрөк чөңөлөдү туу». Улай чөгөлү, хан кайдан келген болсо, кайдан жанды өзүбүз курманга кырып бермадик. Муну менен бир кулжуңдашып көрөлү. Бул караң түн, бул эмне шумдук күн? Атаңдын күнү дүнүйө казып койгон боо келип, какандан бизди кууп жоо келип, төрөсүнген көкчөнүн төбөсүнөн баскан го, жакети кулдук кийдиртип, казактарды жанчкан го. Атаңдын күнү дүнүйө суугу курук салган го, суратпай чаап алган го, бизди кудай алган го, дүгүчү мажик баралы деп, ошондо зыргытып, желмаянда терини азырды көздөй ыргытып, кылычты сууруп кынга алып, ошол кезде сырбараңды колго алып, үйүр гүлдөй билистин чыга түшө бакырып, көкчөлө бураң чакырып, бир кызыкты салалы деп, ошондо бир эки белгилүү жүрдү. Доо болсо, Мекеден келген жоо болсо, Мекеге чейин сүрели. Атаңдын күнү дүнүйө бейпайды чогуу салалы, душмандашса көп элге көкчөлөгөн көтөрүп алалы. Мындан көрө эрмажик туулбай туна чөгөлү, тирүү жүрбөй өлөлү. Зордуктаса достумдун ким экен түрүн көрөлү, жазасын колго берели деп, ошондо куруган жан ичимдүү чок болуп, арсыландай октолуп, өзүң көргөн кулучту кекиреп колго аларда, кыргындың азыр салларда омогоз бото көз, ойгуштаган кара кез, кырмызы көйнөк, айча бел, кыллактаган чоң сулуу аш катын, ак эркеч адырдан чыкты бакырып, аяшуудап чакырып, жолук кулга бакырып, жолборсун уулум бергел деп, мен шордуну чакырып, улугум, уулум, тура тур, атыңдын оозун бура тур. Сен салбуруң кеткенде дин нуру курду, дин нурду мамлекетиң алайын. Барча журтта не жазык, баштыгың акмак эмеспи? Көбүрөөк журтта не жазык, көргөнү сонун эмеспи? Улукең, атыңдын оозун бура тур, алдыңкы жайга тура тур. Бел байлаган белиңде эркекчөгө теңелеп карап кылбаң, улуке, канатың куйрук элиңди жазба торуңду. Айтайын, уулум, сонуңду: сен салбуруң кеткенде адырдын суусу бойлош деп, арам өлгөн бул көкчө экөөбүздү ойнош деп, акылдайымдан камыр деп, аяш улуу сөздөн уят жок, экөөбүздү тамыр деп, баскан изди бычактап, тили бузуп кейбизар ушакчу чочкоң ушактап, бул кызды кабатат деп, көкчөнүн көзү мындай болгондо, касымынчаң эркечти кадимкидей ялбанбет койнунан алып жатат деп, эми кылды сызыкты, мага кылды бузукту. Улуке, сен салбуруң кеткенде кынама кене кынатты, 40 миңдей койду үстүмден талпа кылып чубатты, үстүмө шайган бийкулду, кана сенин көтүң деп, булгарудай жанымды бурултуп саба бий кылды. Казактын баары кеп кылды, убадан бек кылды, каңгыраган кан чочко муну ушундай кеп кылды. Мурун сени союуга, андан кийин өзүмдү чукуп, бир жак көзүмдү кери кайталды мингизип, кемен тайды кийгизип, бетимди тилип керүүгө, талакатын берүүгө, чачымды курутуп байталча атам караган көздөй берүүгө. Казактын баары кеп кылды, улуке калыңыраак шерт кылды. Тең келмесең бул элге, тең келгенде нетесиң? Теңиз элең салдага, муразыңа жетесиң. Атыңдын оозун бура тур, Акжолтой уулум, тура тур. Айкалап басып көп жүрдүм, аяшуулга улам айылда жүрүшүн деп жүрдүм. Байлады көк чырагымды, сындырды менин шагымды. Улукең баладай болуп сен калдың, энедей болуп мен калдым. Алысымдан келгеним, ачарсылдан бергеним, элик сүтүн бербесе, эмчектин сүтү жок эле. Элик сүтүн бергеним, маңдайымда панайым, журутпагучу казынаң. Улукман уулум, таңдайым, уялбай басып көп жүрдүм, уйку жолбур салбакең аялда жүрсүн деп жүрдүм. Чечти көкчө тонумду, ченебей кылды сонумду. Улукең, угуп турсаң сонумду, бара бербе көкчөгө, бир адамдын жолу бар. Баса бербе тор жагын, бала кетиң алайын. Үстүндө билдин териси, астында 40 көз казган ору бар. Кайтарган кулга жолуккан жеңекеңдин шору бар, айта турган жолу бар. Тең келбесең, улуке, тең келгенде нетесиң? Бөлөгүн айтып нетейин, эми уулум, угуп ал. Жана кызык мунум бар, базарың байкап чалайын. Улуке, тилиң болайын, ачарсылан бергеним, алыстан тентип келгеним, кадыр түндүн бир элең кылайын. Албамбет телегейин, тең элең, жумру почту пендеде бир жаралган эр элең. Ичиң карап отурсаң, жер жүзүнөн кең эле. Айланайын, аллаке, ушундан ары сен жүрсең, бузулган чамбыл ага, букаранын тыягы, аксакал бир кучак, Аяркан уулум бурчак, чоң тебете өзү көрүк, атын талдап байлаган, оозун ачып асманга деп эшек сындуу кайлаган. Эс билбеген журут эле, өзүң көргөн теке түк, күрдөңдү тартчу журт эмес, күлкүңдү аччың ал эмес, күтүп алчу жан эмес. Эки кемин жайлаган, эгиз кыра байлаган, тентип жүрүп көп болгон, терип жүрүп оголгон. Эйбит кандын эрбирби, кара тилин кайраган, камалдына сайраган, кара токко үй эткен, каран күрдү мал эткен. Эки кемин жайлаган, эгиз кара байлаган, күрүчүнүн күрүмегин күлүшкө берип байлаган. Өзүң көргөн эр, күтүп алчу жан эмес, козу кара качкырдай, кодоңдогон кул эле, эркек кара карагадай, чодоңдогон кул эле. Катын бакыт, чорт кыял, казанга мындан киришкен, таңак ошондой кул эле. Күтүп алчың ал эмес, көзөңдү топчу жар эмес. Карап тургун, улуке, базарман боюң чалайын, бала кетиң алайын. Жер жүзүндө булуктун барысын шарга салайын. Байкап, уулум, угуп ал. Жана кызык мунум бар, теке чыгган шыгайган, белдегенди белдеген, жети сууну жердеген, жетимиш кыям жемдеген. Кубай бетин кыргызбы, ошо турган береке, түндө эшикке чыкпаган, коркогура кул эле. Киршеген кептин баарына чоркогура кул эле. Күтүп алчу жан эмес, көзүңдү чапчың ал эмес. Бери карай тартканда элемандын эр төсүк, эчтекеден жамгырчы, карап турсаң жанака теке чыган жөк уйку. Бул да кыйын немеле, күтүп алчу журут эмес, көзүңдү тапчың эл эмес. Отуну кокко маракалаң ордону шайыккер көк тепекен араган кететкен жолдогусу бар эле, аттарым бар айгыр, оозуна тас курулай чоңдогусу бар эле. Күтүп алчу эл эмес, көзүңдү тапчу журут эмес. Бери тартып бурулсаң, кадимкидей талас бар, ошо таласты күтүп отурган асылман Айкүл Манас бар. Алты шердин кенжеси, жараткан кудай мендеси, күлкүңдүн аччу шери ошол, көзүңдү тапчың эр ошол, күтүп алчу шер ошол. Турдугум майгылап, көңүлүңдү жайгылап, улуу кырмалуу жолдон кырк килем, кыргыздын жөнүн мен билем. Калың кыргыз чогулуп конуп аткан эл ошол, күндүзү кымыз, түнү кыз болуп аткан эл ошол. Эриксек элик атышат, эрикпесең ошо журт элкин ойноп жатышат. Келини ото байлаган, кемпири куйрук чайнаган, келбирсиген эл ошол. Атаңдын гүлү дүнүйө, кымыз ичсең ашанда, мээнетиң аллан кыякыраным Манас башында, кылыгың табар шер ошол. Манасга барсаң барыйсың, улуу көп агалак ойноп жарыйсың. Эриксек элик атасың, эрикпесе жатасың. Тарадан алат көчүңдү, аман болсо какандан, улукең алып берет өтүңдү, кең колдон бузса көчүңдү. Кара калмак манжуудан кармасаң алат өчүңдү. Кызылуу келген кендейдин, улуке кыйыны келген сендейдин, башасы келген эндейдин, батыры келген сендейдин. Адыгандын ак жолтой аттанып келген талазга, чору болгон Манасга, кырктын башы кыргынчан, бул да келген талазга, чору болгон Манасга.